Кыргыз Республикасынын мамлекеттик символдору жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбооруна карата комитеттин чечими жактыруу жана аны бир эле мезгилде экинчи жана үчүнчү окууга кабыл алууга Жогорку Кеңешке сунушталсын. Рахмат. Аппарат, кошумча каттоо бериңиздер. 79 депутат каттоодон өттү. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун экинчи окууда добушка коем, добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Макул 58, каршы 6, баары 64, катталды 79. Аталган мыйзам долбоору экинчи окууда кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун үчүнчү окууда добушка коем, добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Макул 59, каршы 5, баары 64, катталды 79. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору үчүнчү окууда кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, сиздердин баарыңыздарды мамлекеттик туунун оңдолушу менен куттуктайм. Бул эч кандай өзгөртүү эмес, бул оңдолуу. Урматтуу депутаттар, мен ойлойм, парламент легендарлуу парламент, легендарлуу парламент деп эле кайталай бергенден эч натыйжа жок. Ар бир доордун, ар бир мезгилдин өзүнүн легендасы болот. Мен ойлойм, бүгүнкү парламенттагы, бүгүнкү чакырылышта парламенттагы сөзсүз ушул мамлекеттик тууну оңдогон парламент катары легендарлуу болуп калышы толук мүмкүн, урматтуу депутаттар. Андыктан баарыңыздарды куттуктайм. Ар кандай ача пикирлер болду, ачуу сөздөр болду. Айрыкча менин дарегиме коомчулук тарабынан көптөгөн сын пикирлер айтылды, бирок мен анын баарын мыйзам ченемдүү көрүнүш деп кабыл алам. Катуусу да болду, орунсузу дагы көп болду. Мен аны ачык айтып коюшум керек, бирок мен эч кимисине жооп берген жокмун. Бирок мен ойлойм, мына жооп ушул деп ойлойм, татыктуу жооп болду деп ойлойм. Урматтуу депутаттар, баарыңыздарды куттуктайм.